Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар! Мына бул болсо ошол 11-кезектик Кызыл Суу Кыргыз автоном областындагы өтүлүп жаткан, алып барылып аткан ошо мураскерлер ушундай бир салтанаты болуп жатат. Мына бул жерде, ушу областтык маданият борборунун алдында бүгүн аябай кызып аткан кези. Мына бул жерде Макулай шагирттери менен аябай жакшы таасир козгоду. Ошо чоңу 13 жаштагы, кичиги 5-6 жаштагы шагирттери менен бүтүн баардык жерден бүт өнөрпоздор, ошо төкмө ырчы, манасчы, комузчу, дастанчы, термечи, ушундай кийим кечек, сайма, баардык жактан ошол.